Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Бүгүн сиздердин назарыңыздарга мынандай болгон дровилканы тартып чагылдырып көргөзмөкчүбүз. Бул дровилкабыз мурдагыдан өзгөчө болду. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле мына дровилкабыз былтыр жасаганбыз, буну көрүнөт атат. Бул дровилканы былтыр жасаганбыз. Бул дровилкабыз да абдан сонун, бирок быйылкысын өзгөчөлөнттүк. Былтыркы дровилкабыз мына капталынан гана ачылган эле, капталынан гана жем чыккан. Быйылкы дровилкабыз болсо мына астынан дагы сетка кылып, мына көрүп атсаңыз, мына астынан дагы жем чыгат да. Где-то ушунча неме кылып туруп, астында сетка кылганбыз. Мыналардан дагы жем чыгат. Мына жакка болсо сеткалар болуп турат. Анан бул дровилканын өзгөчөлүгү ушунда. Анан дагы бийиктигинде. Бийиктиги менин боюм 179-180 чыгат. Ошондо мына болсо колубуз мына чөп салып атканда кол кирип кетпеш. Көпчүлүгү сурачу менен ушу коопсуздук бир аз неме болсо депчи, кол кирип кетпеш үчүн депчи. Ошо мына чөп жетпейт колуңузга салганда. Кол мына тишине чайналбайт да, мындай читтеме. Коопсузураак болот жаш балдарданчы. Анан мына тишин көргөзүп койсоң келик. Тишин дагы өзгөчөлөнттүк. Мына кесилген сегментинен койдук тишти. Мына ортосуна бул чөптү чачып берет. Чачып майдалап берет, анан мына болсо талкалайт. Мына ирисор, башта жасап жүргөндөй эле ирисор, бул УАЗдын Москвичтин ирисору. Анан бул кесилген сегменти, бул да катык буюм, острый курш. Анан бул жагын болсо валдын башына атайын токардан жасатып келип жасаганмын. Токардан жасатып мындай турбаны эле орнотуп коет деген сөздөр бар кээ биркилердечи. Мүмкүн анын да чындыгы бардыр, башкалар турбада орнотуп коюшу мүмкүн. Бирок меники атайын специально токардан жасатып келип мындай пурт калың темирлерден жасап койгонмун. Анан мындай автоматтагы өзгөчө кылдык быйыл. Автоматты да мындай кылып туруп өчүрүп жандыра турган кылып койдук. Анда эмесе бир чекеден баштайлы. Бүгүн нелерди тартасың деп турган болсоңуздар, мына пресс чөп. Пресс чөп. Мына мака жүгөрү, баштай жүгөрү. Арпа. Арпа. Азыр килограммдап тартып көргөзөм. Анан мына Кыргызда уже той башталды, бизде. Той башталды, нандар катый баштады. Ушул нандарыңыздар ысырап болбосу үчүн мындай катык нандарды да тартып көргөзөм. Тартат буну да. Анан дагы болбосо мына айыл жергесинде мен билем, мындай качектер ашып калат чөбүңүздөрөнчү. Буну не кылышын билбей, жеңелерибизге, эжелерибизге тандырга жактырып беребиз. Тандыр кыздыккангачы. Буну болсо тартып малга берсеңиздер болот. Азыр ушуну да тартып көргөзөм. Анан дагы ишенбегендерге мындай таш. Мындай ташты дагы талкалап. Азыр бул видеону аягына чейин көрүп турсаңыздар, кызыктын баары алды да, андыктан аягына чейин көрүптүңүздөр. Анда эмесе бир чекеден азыр чөптү тартып бермекчибиз. Чөптү кандай тартат? Биринчи моторду включать этебиз.
kaşektiki. Hazır kaşek tartıp görüyoruz. Şu ceren olup denk bak. Bunu yakacak tartıp. Bunu yakacak.
arkadaşlar. Sırtkasınca kırkları koşarlar, içindeki bardık nesi sırtka ayrı çıkıp gidiyor. Bugünkü görgöze turgan nerseler uşular. Mына жерде жүгөрү, арпа, бул жакта чөп. Мына чөп. Ушундай майдалап койду чөптү. Ушуларды көргөзөйүн дегенмин бүгүн. Көргөзө турганыбыз ушу. Чөптү тарттык, кашек, арпа, жүгөрү, таш, нан. Ушуларды көргөзүп берейин деп бүгүн чечтим эле. Ушулар болду. Бул дровилка жаңы жасаганым копулма толуп турат. Мурдагыдан да усиленный болуп, мурдагынан да коопсуздук жагы да каралып. Эми адреске келе турган болсок, биз Ош областы, Алай району Күңелек айылында турабыз өзүбүз. Анан болсо, алыс дешиңиздер мүмкүн. Буга чейин 200дөн ашуун дровилка жасадым. Алардан ошол эле 6 областтан алып кетти, жалганчы болбойн. 6 област. Бир гана Талас областы калды. Талас областына же жол тетири болду, же кандай түшүнбөдүм. Ушундай фасолубуз бышсын, андай мындай деген сыяктуу сөздөр болуп, анан таласа элек, негизи эле сөздүн ачыгы. Таласа элек, башка областтарга бүт салдым. Ошко чейин, Ош шаарына чейин доставка бесплатно. Ош шаарынан Бишкекке салып жибере алабыз. Жол киресин где-то 1000 сомдун тегерегинде алып кетет Бишкек шаарына. Ушу 7 областка дери мындайча айтканда сала алабыз. Азыр 21-кылым, технологиянын заманы, өнүгүп турган заман. Андыктан тартынбастан, жолдун алыстыгына карабастан заказ бере бериңиздер. Бунун баасын айтып бакмын, буга чейин 23 000 сомго тура келди бул. Буга чейин 24 000ден да сатканбыз. Ошол мезгилдеги баягы материалдардын кымбаттоосу, кайра түшүүсү ушундай себеп болуп калат. Буга өз кайра түшүүсүнөчү. Андыктан ушул быйылкы дровилкаларыбыз 23 000ге тура келди. 2023-жылы 23 000 болду баасычы. Анда эмесе көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Сак саламатта болуңуздар. Биз сиздердин кызматыңыздарга ар дайым даярбыз. Көргөнүңүздөргө рахмат.